Мен дарыгер доктор Бекмин. Азыр силерге бир өтө кичинекей организм тууралуу айтып бергим келет. Таанышып алгыла. Бул кургак учук микобактерия же кок таякчасы. Ал 1882 жылы аны ачкан окумуштуу Роберт Кохтун урматына ушундайча аталып калган. Бул бактерия адамда кургак учук сыяктуу ушундай ооруну пайда кылат. Эгерде биз аны менен жакшыраак тааныша турган болсок, анда өзүбүздү бул оорудан коргой алабыз. Элестетип көргүлө? Археологтор 2000 жылдан ашуун убакыт мурун көмүлгөн мумияны таап, жана анын ички органынан кургак учук инфекциясынын ийиздерин аныкташкан. Гиппократ дагы кургак учук тууралуу жазган. Ал жөнүндө белгилүү жазуучулар, сүрөтчүлөр жана ал гана эмес композиторлор өзлөрүнүн чыгармаларында баяндашкан. Кох таякчасы бүткүл дүйнө жүзүнө белгилүү болду. Бирок аны бардыгы жакшы көргөндүктөн эмес, кургак учук менен көп адамдар ооругандан улам ушундай болду. Кургак учук таякчасы биздин арабызда жашоосун улантып жатат. Бирок адамзат дары-дармектерди ойлоп таап, бүгүнкү күндө кургак учук ийгиликтүү дарыланат.